Таңшала көрсөтүүсү түз эфирдебиз. Азыр болсо бизге адаттагыдай эле KG Group компаниясынын өкүлү жана KG Group менен акыркы кездери тыгыз байланышып иштешип келе жаткан абдан таланттуу инсан келип калды. Элибизге таанымал кинорежиссер, режиссер, продюсер Рысбек Жабиров агайыбыз. Саламатсызбы. Бүгүн 27 март театр күнү белгиленип жатат. Сизге дагы түздөн-түз тиешеңиз бар. Ушул майраңыз менен куттуктайбыз жана саламдашуу менен бирдикте сиз дагы кесиптештериңизди куттуктап өтсөңүз болот. Рахмат. Бул туура айттыңыз, түздөн-түз мага тиешеси бар. Себеби мен алгачкы чыгармачылык эмгек жолун театрдан баштагам. Жалал абад областтык БАРПы театрында актер болуп жумуш орношуп, анан ошол жерде труппа башчысы, режиссер, жардамчысы, ассистент режиссер, анан кийин администратор, зам директор ушундай иштерде иштегем. Бул театр бул өзүнчө чоң оору деп койсом болот. Көбү ойлошот, окшойт, мындай баягы айлыгы аз болсо театр кызматкерлеринин, анан ошол жерде эмнеге мындай жүрүшөт депчи, бул баягы чыгармачылык оору болот да. Бекерден тырнакшандын ичинде айыкпас дарт. Айыкпас дарт болот да бул. Анан алар дайыма баягындай көрөңгөсүндөгү кыялы менен жашаган калк болот театр кызматкерлери. Негизи чыгармачыл адамдарды мен 99 эле 101 болот деп коем. Ортосу жок, нормалдуусу жок. Жетишпейт, жашып кетет э. Жок, эми баягы 99 деген бул жетишпейт деген цифраны түшүндүрбөйт да. 99 деген бул баягы жаратканда 99 аты бар, 99 деген чексиздик деген сан да. Ушундай түшүнсө болот да. Ал эми 101 деген ушу ашып кеткен да, ушу акылы ашып кетип ушу көбүрөөк сүйлөй баштаган айтып койсом. Сиз ошондо канча жыл театрда эмгектендиңиз? Мен театр филармонияларда, ошол мамлекеттик мекемелерде 9 жыл, 10 жылга жакын эмгектендим. Кийин өзүмчө ошо частный продюсерлик борбор түзүп андан соң режиссерлук тизгинди колго алдыңыз. Өзүмчө жашоого өттүм да. Ага чейин ушу мамлекеттик. Ошону менен пайдаланып мен бүгүнкү ошо эл аралык театр күнү менен баардык театр кызматкерлерин ушу театрды өнүктүрөм деп жүргөн, кыргыз маданиятына чоң салымдар кошкон баардык ушу кесиптештерди, агаларды, инилерди, карындаштарды куттуктап кетейин. Майрамыңыздар менен. Сиздер бар, ушул биздин маданиятыбыз өнүгүп атат. Сиздер бар, биздин көрөңгөбүз толуп атат. Сиздер бар, кыргыз маданиятынын туулары башка жактарда дагы көтөрүлүп жатат. Туура айтасыз жана сиздин демилгениңиз менен убагында Ак Калпак күнүн кыргыз өлкөсү, кыргыз жери белгилей баштаган. Эми сиздин демилгениңиз менен KG Group компаниясы менен биргеликте 20 метрлик Ак Калпакты орнотуу тууралуу иштер жүрүп жаткан экен. Ушул тууралуу айтып берсеңиз анда. Эми бул Ак Калпак күнү жалпыга маалым, мындан 6 жыл мурун башталган, 2011 жыл. Эң жакшы дагы сүйүнүчтүү кабар мына өткөн жылы ушу жогорку кеңештин жана өкмөттүн токтому менен мамлекеттик деңгээлде майрамдалган даталуу күнгө айланып калды. Бул дагы чоң жетишкендик. Ошо менен мына кечээ эле жакында 5 март Ак Калпак күнү ушул тамашонун кезектеги оюнда ушу KG Group'тун жетекчиси Имамидин Ташык мырза элдин көзүнчө ушул айтты. Мен ушул Ак Калпак күнүнүн урматына негизи кыргыз улуттук баалуулуктарын даңазалоо максатында өзүмдүн жанымдан ушу KG Group'тун атынан ушу 20 метрлик бийиктиктеги калпактын айкелин тургузуп берем деп азыр ошол айкелдин үстүндө иштер башталды. Уже каттар даярдап тийиштүү жактарга жөнөтө баштадык. Анын эскиздерин ал жигит өзүнүн колуна алып баштады. Буюрса ишке ашып калса аябай жакшы болмок. Анткени элестетсеңиздер 20 метр деген бул бир 9 кабаттуу үйдүн да бийиктиги. Эми элестетсеңиз ошондой чоң калпак жарашыктуу болуп бир шаарыбыздын бир жеринде турса, анан тегерегинде бир аллеялар болсо мисалы да, анан ар бир турист келип анан сурайт да. Туристтен сырткары өзүнүн кичинекей балдары сурайт, бул калпак эмнеге мындай кой десең, ошонун улуулугу жөнүндө, ошонун ыктыгы жөнүндө ушундай жакшы жөрөгө болот деген ойдомуз. Эң сонун, кайсы убакыттын ичинде пландаштырылып жатат? Канча убакыттын ичинде ашышы мүмкүн? Эми баягы жаңы төрөлгөн баланы баягы неме деп атат, тураарына сүйүн деп коет эмеспи? Ошон үчүн бул эми эле идея катарында башталды. Ошондуктан муну биз болжош дагы кыйын. Мүмкүн
жер чечилип калса 5 жылдын ичинде курулуп бүтүп калат. Бирок ушул документациялар кармап коюшу мүмкүнбү? Андагы чиймелерин чийип чыгыш керек, ошол кандай нерсеге туруктуу болот. Эртең ал урап түшпөйбү, тиги түшпөйбү деп эми ал бул архитектурлардын жана ошол профессионалдардын көз карашында болот. Ошондуктан эми иш башталды, маягын күтө туралы. Борбор калада эле орнотулат. Борбор калада орнотулат. Ошон үчүн биз ушул Бишкек шаарынын жетекчилерине да азбаттар даярдадык. Буйрусу жакын арада чечилип калат деген ойдобуз. Жакшы ой. Ал эми сизде кандай жаңылыктар болуп атат? Сиз убагында комедия кинотасмалар менен элибизди сүйүндүрүп келдиңиз эле. Азыр жакын арада кандайдыр бир жаңы кинофилмдин бет ачарын көрүп калабызбы сизден? Ооба, албетте бир эки бет ачар болушу мүмкүн. Анткени мүмкүн деген себеби мына жакында былтыркы жылы биз Мал доктор деген бир кино тарттым эле, бирок ал Мал доктор азыркы биздин өкмөттө жүрүп жаткан малдарды идентификациялоо боюнча тартып коюпмун алардан мурун. Анан алардан мурун деп айтууга деле болбойт, себеби ошолордун мындай сунушу менен ошолордун баягындай өз ара сүйлөшкөн колдоолор менен тартылган кино, ал жакында баардык теледидерде кетет деген ойдомун. Эми алар таркатат да, ошол кыргыз өкмөтүнө караштуу ушул ветеринария жана башка фитосанитария департамент тарабынан. Бул бир жаңылык болот. Буюрса анан жакында мына кечээ күнү биз бир тасманы дагы тартып бүттүк. Ал тасманын аты квартирант деп аталат. Анын лозунгу ушундай: бул дүйнөдө баардыгыбыз квартирантбыз, неге кээбиз дегендейчи. Буюрса андагы монтажы жана үн жазуулары бүтсө, анда эл алдына сунуш кылабыз. Эң сонун. Философиялык мааниси терең аттар экен. Буюрса биз дагы барып көргөнгө аракет кылабыз. Албетте. Эми сөзүбүздүн жыйынтыгында Рысбек Жабиров мырзадан кыргыздын улуттук дөөлөтү, улуттук баалуулуктары тууралуу сурап өтсөк, себеби замандын талабы боюнча биз батыш тараптан келаткан бир мына шамалдан, маданий шамалынан биздин жаштарыбыз жабаркап жатабы же тескерисинче, ошол нерсени кыргыздын улуттук баягы нарт насимен айкаштырып жаңы баалуулуктарды киргизип, эл мындай жаштарды жаңы жакшы багыттап кетсек болобу? Эми мен мындай айтмакчымын да, баардык нерсенин деле качып анан кийин бул мунуку бул тигиники деген туура эмес. Биз ошол мына мисалы биздин улуттук баалуулуктар, мен кыйраткан деле жокмун, өзүм айтып келем го, ушу 5-март акылпак күн деп жарыялаганда мен ошо улуттук баалуулуктарга болгон кызыгуун, улуттук баалуулуктарга болгон мындай адамдардын көз карашынын ар башкы эшигин ачып берип коем да. Анан башталды баардыгы улуттук нерселерге кызыгуулар. Баягы кийбеген чапандарды кие баштадык, ырдыс көйнөк деп баягы жээп жүргөндөргө чөйкө кие баштадык дегендей. Андан башка улуттук көптөгөн кийимден башка аспап болобу, тамак болобу, баардыгын алдыга сүрөп чыгып атабыз да. Бул жакшы көрүнүш. Анан ушул улуттук баалуулуктар дейбизби, баягы дин илими дейбизби, ошолордун баары биздин ички көрөнгөбүздү, ыйманыбызды жана башка ушул улуттук нат насилибизди бизге сиңирип турган болсо, ал дүйнөлүк илимдер болсо биздин акылыбызды өстүрүп турат да. Ошон үчүн айкалыштырбасак болбойт да. Себеби биз баягы Саят Нур айтканда, анда биз жарымыз баягы диндин фанаты болуп кетебиз, жарымыз атеист болуп кетебиз да үчүнчү жүрсөкчү. Ошон үчүн айкалыштыруу бул өтө жакшы нерсе да. Жакшы нерсени дайыма алыш керек, болбосо өсүү болбойт. Ошо менен бирге биз азыр жаштарга деп атабыз да, жаштарга биз эч нерсени бербей туруп эле жаштар андай, жаштар мындай деген сөздөр айтабыз да. Биз биринчи жаштарга бир өрнөк берип, азык берип, өрнөк берүү бул биздин улуулардын милдети да. Биздин улуулардын дагы милдети, биз орто муунбуз, кийинки ошол биздин дагы милдетибиз. Мына ошо өрнөк боюнча айтканда, мисалы көп иштер өрнөк бергендер болуп атат. Мисалы ошол эле KG Group'тун жамааты ошо жетекчиси башы болуп мына көбүнчө өрнөк иштерди жасап келатышат да. Мисалы кечээ күнү эле 25-нде Коштогу флешток 45 метрлик, бул түштүк региону боюнча мындай бийик неме желегибиз болгон эмес. Ошо анан дагы мен ал жерде мени таң калтырган ошо флештоктун түбүнө аябай чоң кылып 4 бурчтуу бир нерсени жасап, бийиктигин да укмуш кылып тур дагы, анан үстүн жаап светтери менен жаркырап туруп 4 улуу инсан сүрөтүн тартып коюштур да. Ал ошол эле Разаков, ошол эле Орозбек Абдыкадыров, ошол эле
Исанов, биринчи биздин премьер-министр, ушул менен бирге, мынау 10 жыл Ошту аябай өнүктүргөн коомдук ишмер Султан Ибраимов жөнүндө сүрөтүн тартып коюптур. Бул мен көргөн адамдын баардыгын жүрөгү жылыйт да. Туура. Жүрөгү жылыйт, анан ушунчалык. Эми бул мындай да, азыр ушунчалык көп миллионерлер бар. Бирок жылан өлтүрүүгө таш алып бербейт да. Акчасы кетип баштатып мындай. Анан ошонун бирге бир поколение өсүп атат да мындай. Жакшычы ошол бул көп нерсе. Театр күнү деп калдыңар, ошол эле кечи көрүп театрга аябай чоң жардам берген ишкана. Мисалы мекеме себеби Чоро Дубанаевке мисалы эл артисти элдин баары билип турабы, эки комнаталуу батир берди. Ушу тиги немеде жата үй бүлөлүк жатакана жашачу. Бул өтө чоң целый мамлекеттин ишин кылып койду. Ошон менен ТЮЗдун билесиңер КВТ-си кандай эле ошол капремонт кылып берип койду. Эми ал мен тиги баягы мактагандай болбойн, эртең калпак салып берет экен Жабировко деп неме болду, просто бул болгон иштер да. Мисалы мектеп салып атат, көп балдарга үйлөрдү берип атат. Мен ойлойм, мунун баары баягы кыргызда жакшы сөз бар эмеспи, баягы баардыгы элдин назары менен батасы менен депчи. Ошол элдердин ыраазычылык көз карашындагы иштер жасап атат. Ошон үчүн элдин дубасы тийип, батасы тийип ушул ишкана дагы да өнүгүп атат деген ойдо. Дагы да өнүксүн. Дагы да өнүксүн. Тилейли. 20 метрлик бийиктиги дээрлик 9 кабаттуу үй менен тете боло турган ак калпакты орнотобуз деп пландаштырып турган КЖ Групп компаниясы менен Имамдин Ташев агабыз менен биргеликте мына чогуу иштешип, жакшы иштерди, алгылыктуу иштерди алга сүрөп жаткан Рысбек Жабиров агабыз менен Маекти ушу менен жыйынтыктайбыз. Чоң рахмат сизге. Сиздин кесиптик майрамыңыз кут болсун. Биз болсо бир канча көзөмөлдөн соң кайрадан түз эфир аркылуу амандашабыз, көрүшөбүз.